Өскөналиева Жазира Дүйшөнбековна, «Ак шооло» балдар бакчасынын мүдүрү. Бала бакча 2017-жылы январь айында ачылган. Бала бакча жаңы курулган. Бала бакча курулуп бүткөндөн кийин эмерек сатып алуу маселесине келип токтолгондо, эң биринчи биз Дастан Жумабековго кайрылдык. Ички эмеректерди сатып алуу боюнча Дастан байкебиз бизге 500 000 өлчөмүндө ички эмеректерди, балдар жатуучу орундуктарды алып берди. Андан кийин ашканабызга кухонный гарнитур алып берди. Балдар жатуучу орундуктар матрастары менен комплект келди да. Арис тарабынан болсо, калган эмеректердин баары Арис программасы аркылуу бизге сатып алындык да. Ошол Дастан байке биздин бир өөз сөзүбүздү жерге таштабай, ушул немелерди чоң жардам кылды да. Балдардын келечегине болгон жардамын, күчүн аяган жок.